Bol. Kıyın uçurlarda hem bir-birimizge uşintiп jölep bolmasak bolboyt. Muftiybizden artынан bizde itaat kılıp arız erçip Kırgızstandın bardıq yerlerinde genişke baylanışkan işarılar ötüde tülöp ötkörüp saltыбызda деле ушуну, шариятыбызда деле ушуну көрүп, мына кыйынчылыкта балдарыбызды колдоп, колун кармап, башын кармап дем салып, духуна дух берип, эмне жардам болсо жардам кылайлы деген максаттарына келет ал. Азыр Лейлекке да өзүнүн делегация өзүнчө жөнөп кетти, аякта да төлөлөрдү өткөрүп, колдорго неме кылышат анан. Мындан бияна ушу сиздердин айтууңуздар менен болот. Биз ушу официалдуу бийликке баш ийебиз. Силер кандай десеңиздер, бар десеңер бара турган жерге барабыз, Баткенге бар десеңер Баткенге барабыз. Анан кийин бул жерлерде кайерлерде адамдар болсо, дамлалар маселе кылабыз деп атат, айерлерге барсаңыз айерге барабыз. Сиздердин карамагыңыздар болот. Кадамжайга кош келипсиздер. Биз күндөн баштап Кадамжай районуна бүгүнкү кечки саат 7ге чейин 38.059 адам Баткен областынан Баткен шаары, Лейлек, анан Баткен районунан келип биздин мектептин спорт залы жолушум актуу залга жайгаштырылган жок. Бүт бардыгы элге рахмат айтышыбыз керек. Эл ушутат, тамак ашыны бүтөнчө мындай условиясы жок жерлерди эске албаганда негизинен бардыгы жакшы. Анан бүт келген мисалы биз кабар алгандар келип эме кылса, биринчи биздин максатыбыз Баткендик туугандарга жетиңиздер, биз биякта биз өзүбүз колдон келишинче карап болуп, Молла Шакир дамла өзүбүз акабыз ушул сиздерди келип неме кылат дегенден күтүп аттык. Эртең Кудай кааласа шаарында эле 12.000 адам жайгашып. Бүгүн 3-чү жоокерибизди жерге бердик. Күнгө чейин 3 балабыз кайтыш болду. Бүт кадым курамдар ар бир немеде мечиттерде окулуп атат. Биздин имам катиптер облус казысы дагы берге келип, бардыгыбыз биргеликте мындай иш алып баратабыз эми негизги неме. Анан тамак Абдыкаров Тойгонбай, Кыргыз Республикасы Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын жетекчиси. Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, бүгүн баарыбыздын башыбызга кайгы түшүп, ушундай бир жаман окуялар башыбыздан өтүп, кабыргабыз кайышып турган мезгил. Бүгүн мына президентибиз тарабынан жарыяланып, аза күтүү күнү болуп, ошол аза күтүү күнүндө биз Баткен жергесинде туугандарыбыздан кабар алайлы деген максатта ушинтип бир кабар алганы келип отурабыз. Мекен чегинде турган азаматтарыбыздын жанынан кубатына кубат берип, демине дем берели деген максатта төлөп өткөрүп, мындан кийин мындай кайгашалуу окуялар болбосун деген максатта келип отурабыз. Урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, бул жаманчылыктар башыбыздан көтөрүлүп, тынччылык өкүм сүрүп, мындан кийин жакшылыктар болсун. Кудай буйруса бүгүн түшүрүлгөн желегибиз кайра көтөрүлүп, эч качан жерге түшпөй турган күн келсин. Кудай кааласа мынакей элдерибиз жапатырмак бардыгы дамлаларыбыз, солдаттарыбыз, аскер кызматкерлери бардыгы болуп көрбөгөндө кыргыздар биринчи жолунда өзүнүн биримдигин көрсөтө турат. Кудай кааласа ушул ынтымагыбыз болсо, бизге эч кандай душмандар душмандыгын көрсөтө албайт. Бир дагы метр жерибизди бербейбиз. Кудай кааласа өмүрүбүздүн акырына чейин мына солдаттарыбыз бизге үлгү болуп, өмүрүн берип кетти жерге. Ошол берип кеткен жерлерди мындан ары да сактаганга баарыбыз милдеттибиз. Кудай кааласа ошонун аркасынан иштейбиз. Ошонун аркасынан дуа кылабыз. Элибизге ынтымакчылык, бекемчилик, тынччылык каалайм. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу мекендештер, мына бүгүн биз жалпы жамаатыбыз менен дин комиссиясынын башчысы Тогонбай Жорабаевич жана биздин орун басарлар, казыларыбыз, бүтүн диний кызматкерлер мына ошо Баткен аймагын, Баткен облусун ошол жерде зыярат кылалы деп азыр Кадамжайга келдик.
Kuday Taalam elibizge sabır bersin. Allah Taalam kayrattуулuk bersin. Kayratыбызdan jaspaýly. Biz batırlardyň tukumubuz. Oşonu hiç wagtda unutpaýly. Biz biröge kol salbaýbys. Birok kol salgandyn bir da metr jeri bizdi berbeýbis. Oşonu hiç wagtda esibizden çygarbaýly. Meken çegindegilerdi aýtabys. Can kımbat nerse, biroq meken andan da kımbat. Oşo meken gorgotup ölüp ketkenler şehit bolat. Şehittin sögü çirebeyt. Şehittin kıyamat günü 70 adamdy şafaat kılat. Oşo nerselerde esibizden çygarbaýly. Oşo kurman bolup ketken jerdeşleribizden bardığın artık hayırlı olsun. Şehitler darajasında Kuday Taala kabul kılgan bolsun. Elibizge tınççılık bersin. Bir tuğançılığыбызды üzbösün. Oşunun artынан Kuday Taala bardığыбызды biriktirsin. Allah Taalam jar bolsun, jardamçı bolsun. Bolgan bugünkü günge çeýinki bolgan okuyalar tuuraly mına Hazreti Mufti bizdin göz agent direktori Toygunbay Jorobaýewiçler aýtyp ötdü. Bundan arky jaşoowda Allah Taala barybızga yntymakçylyk bersin. Anan oşonda ele mına eli jerim dep bir tuğandyk. Oşol Hazreti Mufti baş bolup Toygunbay Jorobaýewич birgelikde bütün kazylarga Mufti Hazret, sizlerin barınızlarga Allah razı olsun. Oşul bugünkü günde eli jurtun üstüne biraz sınov gelip turgan mezgilde eli jurtga duh berip, uşunday kayrımdуулuk kılıp, elden kavar alıp gelgeningizler üçün sizlerge çoğun bir Allah razı olsun, alkışlar bolsun. Elimiz bundan arı ынтымак-ишкерчиликте tınç bolayla. Mufti Damla mına bizge kelip, Batken oblasına kelip, mantip eldin kaygısını teң bölüşüp, özüңүздүн командаңыз менен дин комиссиясынын төрагасы менен келип отурасыздар. Сиздерге ушу Баткен облусунун элинин атынан, өзүмдүн атымдан, жалпы имамдардын, дин кызматкерлеринин атынан ыраазычылык билдирип, рахматыбызды айтабыз. Алла разы болсун. Ушундай кыйын күндөрдө бизден ден соолугубузду сурап, акыбалыбызды сурап келип отасыздар. Алла разы болсун сиздерден. Рахмат. Муфти Damla.